Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракатух. Рамазан айында орозо кармаган ар бир адамга Жаратканыбыз ушунчалык көп жана берекелүү соопторду ыйгарат экен, биз аларды элестете да албайбыз. Келе жаткан Рамазан айыңыздар кут болсун! Рамазан айында бейиш эшиктери ачылып, тозок эшиктери жабылат. Мына ушундай ыйык айда Алла Таалам баарыбызга соопторду насип кылган болсун. Рамазан айы куттуу болсун, мусулман бир тууганым! Кудсий хадисте айтылгандай, ар бир адамзаттын кылган жумушу өзү үчүн, бирок туткан орозосу мен үчүн. Ошондуктан мен ага өзүм сыйлык болом, анткени ал мен үчүн баардык каалоолорун таштап салат. Ушул ыйык Рамадан аркылуу ар бирибиздин акылыбыз зиректенип жана сезимдерибиз бир гана бейишке жетелеген болсун. Келе жаткан Рамазан айыңар кут болсун! Эки дүйнөдө бактылуулук каалайбыз. Келе жаткан Рамазан айында баарыңыздарга акыретте бийик даражага жеткирүүчү амалдарды каалайбыз. Рамазан — сабырдуулуктун, жеңишке жетишүүнүн жана пайдалуу иштер көбөйө турчу ай. Рамазан — бул бир гана тамак аштан баш тартуу эмес. Рамазан — бул биздин Жаратуучубуздун мыйзамдарына толук баш ийүү. Ыйык Рамазан кош келсин! Ассаляму алейкум рахматуллахи ва баракатух.